Лос-Анджелестин бийлиги шаардагы үйү жок сел саяктар коомчулуктун коопсуздугуна коркунуч жаратып жаткан жарыялады. Маалыматка ылайык, азыркы тапта үй жайы жок адамдардын саны 26 миңге жетет. Бул көйгөйдү чечүү үчүн бийлик шаар бюджетинен 100 миллион доллар бөлүп берүүнү пландап жатат. Лос-Анджелес шаары Олимпиада 2024 жайкы оюндарын өткөрүүгө атсалышууда. Ал убакытка чейин жогоруда каралып жаткан көйгөйлөрдү чечүү үчүн шаар бийлиги тынымсыз иш алып барууда. Германиянын унаа чыгаруучу BMW компаниясы Түштүк Кореядагы автоунааларын артка кайтарып жатат. Себебин ишкана жетекчилиги айрым унаалардын газ чыгаруучу түтүктөрүндө көйгөйлөр пайда болуп жатканына байланыштырды. Андан сырткары Volvo'нун да унааларын алып келе баштаган. Эскерте кетсек, өткөн жумада немецтердин Volkswagen компаниясы менен АКШнын ортосунда чыр чыгып, жыйынтыгы сотко чейин жеткен болчу. Рим папасы Франциск АКШ'га келди. Папанын 6 күнгө созулган иш сапарынын биринчи күнү Нью-Йоркко жана Филадельфияга болмокчу. Алдыдагы жолугушуулар тарыхый жайларды кыдыруу менен бирге дүйнөлүк деңгээлдеги көйгөйлүү маселелердин талкуусу менен уланат. Францисктин билдирүүсүндө ал АКШ'га 78 жашка толгондо биринчи ирет келип жатат. Рим папасы Вашингтонго 22 сентябрь күнү келип түшкөн.